Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О состоянии науки на сегодняшний день вас проинформирует председатель Высшей аттестационной комиссии Кыргызской Республики Деналиева Бакыт Карыбековна. Бакыт Карыбековна, вам слово. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые кыргызстанцы. Позвольте дать некоторую информацию о деятельности Высшей аттестационной комиссии Кыргызской Республики. На этом брифинге я хочу обратить ваше внимание на сферу науки, которая является одной из самых важных стратегических сфер деятельности страны. Высшая аттестационная комиссия Кыргызской Республики является государственным коллегиальным научно-экспертным органом, которое формирует научный и научно-педагогический потенциал страны и проводит государственную политику в области науки. Как видно на первом слайде, ВАК формирует примерно 52-54 диссертационных совета. В деятельности этих советов участвуют около 1000 ученых. Это академики, член-корреспонденты, доктора наук, кандидаты наук. Также мы привлекаем к работе наших зарубежных коллег, специалистов в своих областях науки. Основные направления деятельности Высшей аттестационной комиссии также указаны на слайде. На следующем слайде показана динамика роста количества научных кадров в нашей стране с 1993 года. Именно в этом году был создан ВАК. Так, в 1993 году было аттестовано 7 докторов наук и 41 кандидат наук. В прошлом же году было аттестовано 55 докторов наук и 229 кандидатов наук. В настоящее время в стране насчитывается 1131 доктор и 4835 кандидатов наук. В пересчете на 6 миллионов населения Кыргызстана приходится 5966 ученых. Соответственно, на 1 миллион жителей приходится 994 ученых. Таким образом, количество ученых в Кыргызстане растет, что является оптимальным показателем уровня образованности и стремления населения страны к интеллектуальной деятельности. Научных работников действительно стало не просто намного больше. Как отмечают наши эксперты, снижается качество исследовательских работ, крупных открытий, практически полезных разработок становится все меньше. И в диссертациях в основном идет анализ и изменение угла зрения на рассмотрение тех или иных проблем. В конечном итоге все упирается в финансирование. Финансирование науки в Кыргызстане составляет 0,08% от ВВП. Это данные 2019 года. Значит, есть необходимость вовлекать частные инвестиции, что в настоящее время активно практикуется во всем мире. Уважаемые коллеги, реальная наука должна вести страну к процветанию, но наука – это живой организм, и она развивается под влиянием экономических кризисов, социальных катастроф, той же самой пандемии, политических ситуаций. Однако мы должны всегда помнить, что научные исследования – это ускоритель экономического развития и ключевое условие построения благополучного общества. На следующем слайде можно увидеть, что наши соискатели предпочитают такие науки, как юридические, экономические, медицинские, в то время как по сельскохозяйственным, ветеринарным и аграрным наукам их становится практически все меньше и меньше. Это при том, что мы аграрная страна, где экономика базируется как раз на животноводстве, на сельском хозяйстве. Практически все исследуемые темы, следующий слайд, пожалуйста, это инициативные. Меньше работ в рамках учреждения НИР, а вот по госпрограммам НСУР за прошлый год было всего 6 работ. Это результат того, что мало кто знает про эту программу. Нет работы по популяризации НСУР, нет госзаказов, а надо в первую очередь обращать внимание на нужды страны и изучать именно эти проблемы. Необходимо для этого утвердить приоритетные направления развития науки минимум на 5 лет и спустить их в вузы и НИИ, финансировать такие исследования. К примеру, в настоящее время остро стоит вопрос
изучение вируса COVID-19, разработки вакцины, изучить, какие последствия воздействия вируса на организм и как с этим бороться. Я уверяю вас, у нас есть ученые, которые могут работать в этом направлении. Необходимо обеспечить их необходимой аппаратурой, реактивами, профинансировать, и они добьются результатов. Высшая аттестационная комиссия в настоящее время проводит большую работу по исполнению указа президента Кыргызской Республики о цифровизации и развитии регионов. Так, все заседания по защите диссертаций мы обязательно транслируем онлайн. При этом расписание защит, время защит, коды доступа размещаем в средствах массовой информации и на сайте ВАК. И таким образом все, кто желает, могут участвовать в этих заседаниях, задавать вопросы и принимать участие в обсуждении. Поэтому мы и разрешили онлайн-участие в заседаниях иногородних, иностранных и командированных членов диссертационных советов. Именно поэтому отменено требование о предоставлении стенограммы защиты. Мы уже не просим соискателей рассылать авторефераты по почте, потому что вся информация находится в интернете на нашем сайте. Каждый диссертационный совет имеет свой сайт, где размещается полная информация о всей деятельности диссертационных советов. И таким образом мы делаем работу диссертационных советов прозрачной. Для того, чтобы облегчить поиск диссертационных советов, мы разработали на сайте ВАК кабинеты для каждого диссертационного совета, и все сведения будут размещаться в этих кабинетах. Все 54 диссертационных совета имеют свои кабинеты. И соискателю не надо будет куда-то идти, искать председателя, ученого секретаря диссертационного совета, просить их принять его работу на защиту. Он загружает свои данные и пересылает их в этот кабинет, в кабинет нужного диссертационного совета. И ВАК в дальнейшем отслеживает судьбу этого соискателя, так сказать, не сходя с места. В целях развития региональной науки открыты диссертационные советы в Волжском регионе по юридическим, физико-математическим, экономическим и биологическим наукам. В Иссык-Кульском госуниверситете мы планируем открыть диссертационный совет по филологическим наукам, а ученых из Нарынского и Таласского университетов мы активно подключаем к членству в диссертационных советах. Уважаемые соотечественники, во время разгара пандемии мы потеряли более 25 ученых, которые безвременно ушли из жизни. Мы глубоко скорбим по этому поводу. Мы выражаем соболезнования родным и близким этих ученых. И пробита огромная брешь национальной науки. Необходимо время, чтобы залечить эти раны. Высшая аттестационная комиссия подключена к системе Түндүк. Открыты базы данных диссертаций и авторефератов. Согласно плану выполняются работы по запросу справок из Министерства образования и науки, разрабатывается адаптер для связи с Кыргызпатентом и ГРС по запросу сведений. Известно, что одним из признаков развития науки является публикация статей в научных журналах. Соискатели должны публиковать свои статьи не просто в журналах каких-то, а в известных международных журналах с высоким импакт-фактором. Это одно из ключевых требований в настоящее время. Кроме того, мы сейчас активно работаем над повышением качества своих отечественных научных журналов. Мы создаем ассоциацию редакторов научных журналов. Нам необходимо выйти на международные уровни, войти в мировые системы индексирования, такие как Scopus, Web of Science. Вы видите на следующем слайде, что только несколько журналов имеют импакт-фактор выше 0, имеется в виду журналов Кыргызстана. И ВАК взял на себя работу с журналами. Мы проводим семинары, мы проводим обучающие семинары с редакторами этих журналов. И мы должны поднять рейтинг наших журналов, и мы работаем над этой проблемой. ВАК отходит от принципа «только требовать». Необходимо оказывать планомерную поддержку соискателям. Необходимо помогать аспирантам разбираться в дебрях НПА, где и как публиковать свои статьи, как писать диссертации, что такое методика исследований.
На время карантина была приостановлена работа диссертационных советов. Однако заседания президиума проводились онлайн, и все соискатели были рассмотрены в сроки, предусмотренные положением Высшей аттестационной комиссии. Таким образом, ВАК проводит активную работу по повышению качества подготовки научных и научно-педагогических кадров высшей квалификации и проводит работу по укреплению научного потенциала страны. Благодарю за внимание. Спасибо, Бакыт Карбековна. Эми мүмкүн болсо мамлекеттик тилде маалымат алсак. Рахмат. Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер. Кыргыз Республикасынын Жогорку аттестациялык комиссиясынын иши жөнүндө айрым маалымат берүүгө уруксат этиңиздер. Бүгүнкү брифингде сиздердин көңүлүңүздөрдү өлкөбүздүн ишмердигинин маанилүү стратегиялык чөйрөлөрүнүн бири болгон илим чөйрөсүнө бургум келип турат. Кандай гана өлкө болбосун, анын өнүгүшү улуттук илимдин өнүгүшү менен түздөн түз байланыштуу экендигин баарыбызга маалым. Жогорку аттестациялык комиссия өлкөнүн илимий жана илимий педагогикалык потенциалын түптөөчү жана илим жаатындагы мамлекеттик саясатты жүргүүчү мамлекеттик коллегиялык илимий эксперттик орган болуп эсептелет. Жогорку аттестациялык комиссия болжол менен 52-54 диссертациялык кеңешти түзөт. Алардын ишине 1000ге жакын окумуштуу академиктер, мүчө корреспонденттер, докторлор жана илимдин кандидаттары катышат. Ошондой эле биз чет өлкөлүк кесиптештерибизди да ишке тартып келебиз. ЖАКтын ишинин негизги багыттары 3 слайдта көрсөтүлгөн. Эмки слайдта Кыргыз Республикасынын ЖАКы 1993 жылы түзүлгөн. Ошондон баштап өсүү динамикасы эмки слайдта көрсөтүлгөн. Мисалы, 1993 жылы илимдин 7 доктору жана 41 кандидаты аттестацияланса, өткөн жылы илимдин 55 доктору жана 229 кандидаты аттестацияланган. Учурда өлкөбүздө илимдин 1131 доктору жана 4835 илимдин кандидаттары бар. Кыргызстандын 6 миллион калкына 5966 окумуштуу туура келсе, 1 миллион калкка 994 окумуштуу туура келет. Демек, Кыргызстанда окумуштуулардын саны өсүп жатат. Бул болсо элибиздин билимге жана интеллектуалдык ишмердүүлүккө умтулуусунун оптималдуу көрсөткүчү болуп саналат. Эксперттерибиз белгилегендей, илимий кызматкерлердин саны көбөйгөнү менен изилдөө иштеринин сапаты төмөндөп жатат. Ири ачылыштар, практикалык пайдалуу иштелмелер азайгандан азаюуда. Диссертацияларда негизинен анализ басымдуулук кылып, тиги же бул проблеманы башкача өңүттөө кароо менен чектелип калууда. Булардын акыры барып каржылоого такалып жатат. Кыргызстанда илимди каржылоо ички дүң өнүмдүн 0,8% түзөт. Демек, учурда дүйнө жүзүндө активдүү практикаланып жаткан жеке инвестицияларды илимге тартуу зарылдыгы бар. Чыныгы илим өлкөнүн гүлдөп өнүгүшүнө алып барышы керек. Бирок илим тирүү организм катары экономикалык кризистердин, социалдык кыйроолордун, пандемиялардын, саясий кырдаалдардын таасири ага тиет. Кийинки слайдта изденүүчүлөр юридика, экономика, медицина илимдерине көбүрөөк көңүл буруп жаткандыгын, ошол эле учурда биз агрардык өлкөдө болгонубузга экономикабыз мал жана айыл чарбасына негизделгенине карабастан, айыл чарбасы, ветеринария жана агрардык илимдер боюнча изденүүчүлөр азыраак экендигин көрүүгө болот. Эмки слайдта көрүнөт изилденип жаткан темалардын дээрлиги, демилгелүү иштер,
Калгандары мекемелердин илимий иштеринин алкагында аткарылгандар болсо, туруктуу өнүгүүнүн улуттук стратегиясы, мамлекеттик программалары боюнча өткөн жылы болгону 6 иш аттестацияланган. Бул жогорудагы мамлекеттик программа боюнча изденүүчүлөрдүн кабардар эместигинин, популяризация боюнча иштердин, мамлекеттик заказдардын жоктугунун натыйжасы. Биринчи кезекте өлкөнүн муктаждыгына көңүл буруу керек жана ошол проблемаларды изилдөө зарыл. Ал үчүн илимди өнүктүрүүнүн приоритеттүү багыттарынын эң аз 5 жылга бекитип, аны жогорку окуу жайларына жана илим изилдөө институттарына жайылтуу керек жана мындай изилдөөлөрдү каржылоо зарыл. Мисалы, учурда COVID-19 вирусун изилдөө, ага вакцина иштеп чыгуу, вирустун организмге тийгизүүчү таасирин жана аны менен күрөшүүнүн ыктамалары деген маселе курч бойдон турат. Бул багытта иштей турган окумуштууларыбыз дагы бар. Аларды зарыл аппараттар, реактивдер менен камсыздоо жана каржылоо керек. Мен алардын тийиштүү натыйжаларга жетерине ишенем. Биз учурда президентибиздин санариптештирүү жана региондорду өнүктүрүү боюнча жарлыгын аткаруу боюнча көп иштерди жасап жатабыз. Диссертацияларды коргоо боюнча бардык отурумдар сөзсүз түрдө онлайн трансляцияланат. Мында коргоо расписаниелери, убакыты, кирүү коддору массалык маалымат каражаттарында жана ЖАКтын сайтында жайгаштырылат. Каалоочулардын бардыгы отурумга кирүүгө, суроо берүүгө жана талкууга катыша алышат. Диссертациялык кеңештердин башка шаарда жашаган же чет өлкөлүк же болбосо иш сапарына жүргөн мүчөлөрүнө отурумга онлайн катышуусуна уруксат берилген. Коргоонун стенограммасы талап кылынбайт. Почта аркылуу автореферат жөнөтү алып салдык. Бардык маалымат интернет булактарында жана биздин сайтыбызга жайгаштырылган. Ар бир диссертациялык кеңештин өз сайты бар. А жерде диссертациялык кеңеш жөнүндө бардык маалымат камтылган. Азыркы убакта ВАКта 54 диссертациялык кеңештин кабинеттери бар. Ал кабинеттерге изденүүчүлөрү түздөн түз кирип, өзлөрүнүн диссертациясын, авторефератын жүктөп, биз тиешелүү диссертациялык кеңешке жөнөтөт. ЖАК ошо изденүүчүнүн андан акыркы тагдырын көзөмөлдөгө алып турат. Региондорду илимди өнүктүрүү максатында түштүк регионунда юридика, экономика, физика, математика жана биология илимдери боюнча диссертациялык кеңештер ачылды. Ысык Көл мамлекеттик университетинде филология илимдери боюнча диссертациялык кеңешти ачууга пландаштырып жатабыз. Нарын жана Талас университетинин окумуштууларын диссертациялык кеңештердин мүчөлүгүнө активдүү тартуулап жатабыз. Түндүк системасына киргенбиз. Илимдин өнүгүшүнүн белгилеринин бири болуп илимий журналдарга макала жарыялоо эсептелет. Изденүүчүлөр макалаларын жогорку импакт факторлуу белгилүү эл аралык журналдарга жарыялоосу негизги талаптардын бири болуп саналат. Азыркы убакта биз активдүү иштеп жатабыз. Биздин өлкөбүздүн илимий журналдарын сапатын көтөргөзгөнгө. Ошондуктан биз редакторлордун ассоциациясын түзүп жатабыз. ЖАК талап кылуу менен чектелген принциптен алыстап, аспиранттар менен жана соискательдер менен иштеп жатабыз. Изденүүчү аспиранттарга пландуу колдоо көрсөтүү, ченемдик укуктук актылардын талаптарын, макалаларды кайда жайгаштырыш керек, кайсы журналдарга диссертацияны кантип жазыш керек, изилдөө методикасы деген эмне экен, ошонун баарын түшүндүрүп берүү зарыл. Карантин маалында диссертациялык кеңештердин иштери токтотулду. Президиумдун отурумдарын бирок онлайн режимде жүргүздүк. Бардык изденүүчүлөр
жаактын жоболорунун талаптарына ылайык өз убагында каралды. Ошентип жогорку аттестациялык комиссия активдүү иш аракеттерди жүргүзүп, илимий иштердин сапатын көтөрүүгө курс алып жатат. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, ушуну менен Республикалык штабтын пресс борборундагы брифингди жыйынтыктайбыз. Сиздерге Кыргыз Республикасынын жогорку аттестациялык комиссиясынын төрайымы Таналиева Бакыт Карыбековна маалымат берип өттү. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.